Машина алып жатат экен, эй, мына, брат, мына. Давайте, камазистер бар, мына камазистер айтып келди. Биздики шетел. Ака, лейлектин бади машиналар биз кетти. Неге кирди? Бизди айтты, тосуп бергиле. Контрабанда неге кирди? Контрабанда үчүн кирди. Контрабанда эмес, лейлектен алып кирип кеткен. Сүдүрөп алып кирип кеткен. Э, съемка кыла бербегиле бир бирин. Өчүрчү. Неге кылбайм мен? Өчүр дейм. Неге өчүрөм мен? Өчүрүп кой, не кыласың? Мен неге өчүрөм мен? А? Мен неге өчүрөм камераны? Э, бля, биздин балдар өлүп атса, мен не контрабанда өтүп атат биякта азыр. Бирок сен каякта кир? Сиз мен Э, өчүр дейм. Өчүрчү бар. Э, мен неге өчүрөм мен? Сен не түшүнөсүң? Э, ким билет? Тарт эт, тарт. Э, ким билет? А? Э, ким билет? Э, не ким не? Таныйсың Мен мени? не билет? Мен Сен не тааныбаймын, бля. Э, болосуң да. Э, мен не билет деп атасыз? Мен сизге не кылдым? Э, мен сизге не кылдым мен? Кечээдей болуп дагы бирөөнү көрүп калдым. Кечээ биз көк ташты камап койгон Э, лейлек достор чалып атат. Э, ошондой болбосун деген ойдо айтып атам сага. Түшүнүп атасыңбы? Контрабанда тартпа деп атпайбы? Ошо контрабандист досуңду кызып камалса керек да сен. Контрабандист досум эмес. КамАЗдар кирип кеткен деп атат. 18 миң доллар бергиле деп айтып атат. Сен сурадың ушул электр досуңдан. Мына, мына, Мына машиналары болгондор жүрбөйбү? Жок, мен.